Аллах Курани Каримде: «Силерден эң катуу сөз, ант алдык», — дейт. Аллах Таала ант алган эң чоң анттардын бирөөсү бул нике. Урматтуу мусулман бир тууганым, алпештеп 18 жыл, 17 жыл, 20 жыл намысын сактап чоңойткон кызын Алланын аты менен, пайгамбардын сүннөтү менен, ханафи мазхабтын жол жобосу менен имамдын алдында келип, никеңе кабыл аласың. Кабыл алгандан кийин бир жыл өтүп өтпөстөн Кыргызстанда 49 000, 48 000 жаш улан кыздар үйлөнөт экен да, 9 айдын ичинде 17% ажырашып кетет экен. Урматтуу мусулман бир тууган, талак берүүдөн мурда ойлонбойсуңбу? Эртең ошол кыздын ордунда сенин карындашың болуп калса, сенин эжең болуп калса, сен өстүргөн, сен өзүңдүн кызың болсо, кандай болмок? Э, жигиттер, жигит болгула! Бул талак маселесин Аллах эркектин колуна берген. Эркек деген бирөө менен урушуп кеткенде, айтышканда «Чык, один один» деп анын жакасынан кармаган эркек эркек эмес. Эркек «Хайя ала сала» дегенде намазга барып, «Хайя алал фалах» дегенде келип, Аллага ибадат кылып, жамаат менен бир элдин керегине жараган эркек. Кыйын болосуң, анан келип алып ажырашкан, бул жаман нерсе. Урматтуу мусулман бир тууган, өзүңдүн кызыңа каалайсыңбы, өзүңдүн карындашыңа каалайсыңбы? Элестет, көзүңдүн карегидей болгон карындашың же эжең ажырашып келди. Бир жигит сөзүнө, оозуна күчү жетпестен жообун берди. Кандай намыс кыласың, кандай жер карайсың? Ошентип башкаларды ошол орунга койбойлу да. Мына чет мамлекетте жүрүп кыйынбыз деп, урматтуу мусулман бир тууган, намыстантып карабайт. Жигиттер, Кудайдан коркуш керек. Бул Алланын аты менен пайгамбарды сүйөбүз деп, пайгамбардын мавлидине келдик. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Абгазул халал индаллах ат-талак». Аллах Таала рухсат берген эң Аллага жагымсыз, Алланын аршын титирете турган нерсе бул талак. Бир үй бүлө бузулган кезде арш титирейт, жер эмес. Урматтуу мусулман бир тууган, мына шайтан жөнүндө айтты. Шайтан кечинде келип кожоюндарына: «Мен эки жигитти уруштуруп койдум, бирөөсүн уурулук кылдым, бирөөсүн адам өлтүрттүм», — десе, «Эч нерсе кылбапсың» деп, шайтан деңизге ыргытып берет экен. Кайсы бир шайтандын жоокерлери келип, «Бир үй бүлөнү буздум, нике менен жашап жаткандарды талак кылдырдым» десе, «Сен менин жанымда жакынымсың» деп, жанына алып, ошону мактайт экен. Жин, шайтан ошондой даражага көтөрүлгөн кезде качан экен? Бир үй бүлөнү бузган кезде. Урматтуу мусулман бир тууган, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды сүйөсүңбү? «Ооба» дейбиз. Пайгамбарга болгон сүйүүң чын болсо, пайгамбардын эң акыркы осуяты: «Ассалат, ассалат ва ма малакат айманукум». Намаз, намаз, мүлкүңөрдө, кол астыңарда болгон аялдарга жакшы. «Усикум биннисаи хайра». Аялдарга болгон менин осуятымды жакшы кабыл алгыла, аялдарга болгон менин осуятымды жакшы кабыл алгыла дейт. Аялдарды сыйлагыла, урматтагыла деген сөз. Пайгамбар жан берер кездеги эң акыркы осуяты. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Хайрукум хайрукум ли ахли ва ана хайрукум ли ахли». Силердин эң жакшыларыңар жакшы машинеде жүргөн деген жок, силердин эң жакшың кыйын болуп, кыйын телефон көтөргөн деген жок. Силердин эң жакшыларыңар чочун, биздин баткендиктер бегана деп коет, бегана, чочун аялдарга бирөөдүн эшигин ачып берген, столун жылдырып берген, кыйын болуп, маданияттуу болгон кыйын жакшыларыңар деген жок. Силердин жакшыларыңар өзүнүн өмүр жолдошуна жакшы мамиледе болгон деп.